Чыныбай Турсунбеков, 5 сом. Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр, апам дагы акча жок деп албаптыр, а мен болсо шекерсиз чай ичпеймин. Чай куюлган көк чынымды тиктейм. Сүттөйүнбү, эч болбосо нан жегин. Апам мынтип тилдерин мен билгенмин. Жөлөк пулга дагы бир тобак бар, көнсөң боло, сен ар кимден суратпай. Жеген болуп нандын четин тиштеймин, ал чайымды такыр ичип бүтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун, нанды суулап, аны чайга малчумун. Ошол нандан бурдап бурдап сугунуп, анан уда таттуу чайдан бир уруп, өх деп, анан сылагылап курсакты, сыртка чыгып бир аз жумуш кылсакпы, чөп чапсамбы, көң жыйсамбы, эмнени. Таттуу чайдан күч ойгонот мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эптеп албайм. Күрөк алып өттүм жолдон өйүзгө, балык үчүн сөөлжан казып келишке. Сөөлжандын жарачусун ишиме мен толтуруп калай банке ичине. Кайра жолдон кайтып келе жатканда аз аз калдым аны жолдон басканга. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп, ала кет деп өзүң менен өңүрүп. Шарт эңкейип алдым аны колума, шекер деген бир сөз келди оюма. Мен унутуп балык баштап баарын тең, азыр тое шекери бар чай ичем. Адыраңдап үйдү көздөй зуу койдум, жанымдагы агама да туу болдум. Апа, шекер, апа, мына 5 сомум.